Биздин бүгүнкү тема рельефтин топографиялык картада түшүрүлүшү. Келе издейбиз. Рельеф деп эмнени айтабыз? Рельеф бул жер бетинин тегиз эмес участоктору. Жер бетинин тегиз эмес участогу. Рельефке эмнелер кирет? Рельефке тоолор, түздүктөр, дөңсөөлөр, ойдуңдар жана башка рельефтин формалар кирет. Ойдуңдар. Эми рельеф бул башкача айтканда жер бетинин өңгүл-дөңгүлү жаратылыш территориялык комплексинин калган составтык бөлүктөрүнүн өзүн бир кыйла даражада аныктоочу маанилүү жаратылыштык элементтердин бири болуп саналат. Рельефтин өзгөчөлүгүн толук изилдеп үйрөнбөй жана эсепке албай туруп, тигил же бул территорияны өздөштүрүү чарбачылык максатка пайдалануу өтө кыйын экен да. Демек, эгерде рельеф физикалык картада боектор менен берилсе, ал эми жанагындай дөңсөөлүү тоолорду тегиздикке кантип түшүрөбүз? Мына бүгүн ушул боюнча иш апарабыз. Топографиялык мына бул рельефтин тегиздикке же болбосо дөңсөөлөрдүн тегиздикке түшүрүлүшүн биз топографиялык карта дейт экенбиз. Топографиялык карталарда рельеф горизонталдар же болбосо изогипстер менен түшүрүлөт экен. Мына горизонталдар, мына бороки сызыктарды биз горизонталдар же болбосо изогипстер деп айтат экенбиз. Горизонталдарды бийиктик боюнча барабар аралыктардан кийин жер бетинин өңгүл-дөңгүлүгүн горизонталдык тегиздиктер менен кесилишин сызыктар катарында эсептөөгө болот экен да. Кесип өтүүчү жанаша тегиздиктердин ортосунда аралык кесилиштин бийиктиги деп аталат экен. Жанаша жаткан горизонталдардын бийиктеринин айырмасы да кесилиштин бийиктигине барабар болот экен. Башкача айтканда, эгерде могу эки тоонун чокусу болсо, бул болсо тоонун этеги болот экен. Ал эми бороки эки сызыктын ортосундагы бул тоонун белгилүү бир аралыгынын бийиктиги болуп эсептелинет экен. Мисалы үчүн, бороки жерде 10 метр менен 20 метрдеги бийиктиктеги аралык мына бороки болуп эсептелинет экен. Ал эми андан кийинки аралыктардагы улам мына ар бир өзүнчө аралык болуп эсептелинет экен. Бул жерде жазылып турат, бул 20 метр бийиктиктеги тоо моуретинде берилет экен. Тоонун 20 метр бийиктиги, андан кийин тоонун 30 метр бийиктиги, ал эми андан кийинки тоонун чокусу. Эгерде биз мына морекиге окшогон дөңдүү рельефти карта турган болсок, картага же болбосо тегиздикке мына морекиндей түзүлүштө түшүрүлөт экен. Капталды көрсөтүүчү горизонталдар канчалык көп болсо, анда каптал ошончолук бийик, ал эми горизонталдар бири биринен канчалык жакын жатса, анда каптал ошончолук тике болот экен. Бул мындагы сүрөтүн азыр биз тартабыз. Демек, бул капталдагы горизонталдарга карап жер бетинин бир точкасынын анын экинчи точкасынын канчалык бийик жатышын, ал эми жанаша жаткан горизонталдардын ортосундагы аралыкты аралыкка карап капталдардын тикелигин аныктоого болот экен да. Азыр биз картасын чиебиз. Эгерде бул мына морекиндей мындай тоону алсак, бийиктиги 50 метр десек, бунун топографиялык картасы картага кандайча түшөт? Демек, жантайынкы жагынын аралыгы алыс болот дагы, тик капталынын горизонталдардык сызыктары жакын болот экен. Ар бирин 10 метрден алса, бул 20 метр, андан кийин 30 метр, кырк метр бул болсо чокусу. Көрүнөрбү, жантайынкы капталынын аралыктары алыс болот экен.
арықтықтар алыс болады екен. Ал еме тек қапталдарынан горизонталдары өте жақын болады екен. Башқа болатын біреуіз. Демек, мөреке жерден баштап оға чейін бұл тек қапталдарын беріліш екен. Демек, бұл топографиялық карталарға түшірілген горизонталдар болу есептелінеткен. Картаға қарап, бұл рельеф жөнді айтып беру болады екен, да? Мысал үшін, мөреке картаның ұландысын андан ары олайыз. 50 метр биіктіке шықты, андан кейінгі 40 метр аралықты ұлантамыз. Тонның сүретін түшіреміз, да? Андан кейін. Ана. Демек, мұндан біз емне деген жиынтық шығарсақ болады. Демек, бұл сол қапталы жантайыңқы. Жантайыңқы. Ал еме оң қаптал осы тик қаптал екенін біз азыр сүреттен көрдік. Андан кейінгі сүреттен ұлантамыз. Тонның горизонталдарынан. Демек, бұл 30 метр. 30 метр. 30 метрден өте көтерілетін дағы. 30 метрден жоғары. 20 метр екен. 20 метрден 30 метрге көтерілетін біз. 30 метрден болса. Жиырма метрден 30 метрден 40 метрге көтерілетінбіз дағы 40 метрден 30 метр 20 метр. А бұл тоғының сүреттелуші мына мөрекінде беріледі екен. Демек мұның дағы оң қапталы жантайыңқы екен. Жантайыңқы. Бияқ қапталы осы тик екен. Горизонталдар арқылы рельефтің арт түрді формаларын түшті азыр біз сүреттен қарап көрдік. Жердің беті адаттамындай суларды, дарияларды, көлдерді, өзендерді қарай еңке іштеп кететкен. Ошондықтан карта бойынша рельефті үйрену, сулардан үйренуменен айқалыштыру пайдалы болады екен, да? Қапталдардың тілкелігі, қаптал тілкелері бұл рельефтің тек же жантайыңқы екендігін екендігін белгілейді екен, да? Бұл шкалалар топографиялық карталардың түштік рамкасында асты жағында сызықты масштабқа қатарлыш орын алған екен. Демек, біз бүгін горизонталдар деген түшінікменен дағы таныштық. Демек, горизонталдар дегенмен айтады екен біз. Горизонталдар бұл биіктіктің бірдей биіктікті, биіктіктің бірдей сандарын тұтастырады екен. Тұтастырады. Демек, мөрек жердегі айланасындағы биіктік 40 метр, баяғы 30 метр, және ошондай эле 10 метрге шейін. Мына бүгін біз рельефтің топографиялық картада түшірілуі деген темамен таныштық.